Саламатсыздарбы, урматтуу менин каналымдын катталуучулары! Мен бүгүн сиздерге сүрөттү сүйлөткөн нейросеть боюнча маалымат берем. Бул нейросеттин аты Virbo деп аталат. Бунун акылуу жана акысыз версиялары бар. Анда бул программаны үйрөнүүнү баштайбыз. Эң алгач эле Play Marketке киребиз. Бул жерге Virbo деп жазабыз жана аны жүктөп алабыз. Караңыздар, бул Virbo ИИ дегенди көчүрөбүз, «Установка» дегенди басабыз. Бул программа көчүп жатат. Биздин жасалма интеллект көчүп болгону калды. Установка болгонго чейин күтүп турабыз. Мына, биздин программа көчүп болду. «Открытьты» басып ачабыз. Бул жерде «Разрешить» дегенди басабыз. Эми бул жерден өзүбүздүн Google аккаунт менен киребиз. «Google аккаунт» дегенди бир басабыз. Басканыбыздан соң биздин почталарыбыз жазылган тизме чыгат. Мына, караңыздар, бул жерде менин почталарым турат. Бизге өзүбүздүн почтабызга кирип алабыз. Бул жасалма интеллекттин иштөө ылдамдыгы интернеттен сөзсүз түрдө көз каранды. Менде бир аз интернет начар болгондуктан, өтө жай кирүүдө. Ушундай реклама чыкканда биздин программабыз ачылат. Эми караңыздар, бул жерден мобул кнопканы басабыз. Караңыздар, ушул кнопканы басып, анан бул жерде мобул тегеректи бир белгилейбиз дагы, бул кнопканы басабыз. Эми караңыздар, бул жерди бир басабыз. Басканда биздин галереябызга кирет. Биз бул жерден «Разрешить ко всем» дегенди тандап, бир бастык. Энди бул биздин галереябызга кирди. Эми биздин сүрөтүбүз кайсыл жерде сакталып турат, ошого бир киребиз. Караңыздар, муну бир бастым. Мен ушул сүрөттү сүйлөтөм, ошондуктан ошол сүрөттү тандадым. Бир аз күтө турабыз. Караңыздар, бунун астында дагы сүрөттөр турат. Ошол сүрөттөрдү дагы сүйлөтсөк болот, бирок азыр биз галереябыздан тандаган сүрөттү сүйлөтөбүз. Караңыздар, бул кызды азыр биз сүйлөтөбүз. Бул жерде эгер сиздер текст жазсаңыздар, орусча, англисче, казакча жана башка тилдерде жазсаңыздар болот, бирок кыргыз тили бул жерде иштебейт. Эми караңыздар, сиздер кыргызча сөз сүйлөйм десеңиздер, кандай кыласыздар? Мына жерден мына «Үн жазуу» деген жерини тандайбыз. Анан бул жерден мына кнопканы, «Башка тилдер» дегенди тандап, бул жерде мына жерди бир бассак, 3 секундтан кийин сүйлөп баштайбыз. Мынакей, эми дагы бул кнопканы бир басабыз. Эми бул жерден биринчиде турганды басып коебуз. Эми бул ноль болгондо сүйлөйбүз. Болду. Эми мына кнопканы бир басабыз. Загрузка болгонго чейин күтө турабыз. Бул жер 100 болгондо, биздин үнүбүз бул жака түшөт. Мына, 100 болгону калды. Мына, биздин үнүбүз бул жерге түштү. Эми биз бул кнопканы басабыз. Басканыбыздан кийин дагы загрузка болот. Анын да загрузка болушун бир аз күтө турабыз. Бул жерде сүрөттүн үстүнө биздин үн жүктөлүп жаткан учуру. Мына, бул жерде дагы бир загрузка болот. Буну дагы 100 болушуну күтө турабыз. Андан соң биз өзүбүз кааласак галереябызга же болбосо WhatsApp, Telegram аркылуу бирөөлөргө жөнөтсөк болот. Караңыздар, бул жерде үч катар команданы берген. Бул командалардын баары акылуу. Сиздер качан гана мунун акысын төлөгөндө гана пайдалана аласыздар. Мына, 100 болгону калды. Негизи сүрөттөрдү сүйлөткөнгө анчейин деле убакыт кетпейт, 2-3 мүнөттүн ичинде бүтөт. Мына, болду. Эми караңыздар. Мен кичинекей кызмын. Мен баардык нерселерге кызыгып, көп кыймыл жасаганды жакшы көрөм. Аябай көп суроолорду беремин. Мына, биздин сүрөтүбүздүн үстүнө биздин сүйлөгөн сөз түшүп калды. Ушуну текст түрүндө даярдасаңыздар болот, бирок кыргыз тилинде текст кыла албайсыздар. Орус, англис, казак, өзбек, түрк жана башка көптөгөн тилдерде, тилекке каршы, кыргыз тили жок. Караңыздар, галереяга көчүрөм десеңиздер, «Save альбом» дегенди басып койсоңуздар, галереяга түшүп калат. Ал эми бирөөгө жөнөтөм десеңиздер, бул жагына. Мына, биздин материал галереяга түшүп калды. Ушуну менен сүрөттү сүйлөтүү сабагыбыз аягына чыкты. Болду. Мына жердеги үй белгисини басып, дагы башына барсаңыздар болот. Эми караңыздар, бул жерде турган сүрөттөрдүн баарыны сүйлөтсөңүздөр болот. Мисалы үчүн, бул жерде кесиптерди, эгер сиз доктор болсоңуз, докторду, мугалим болсоңуз, мугалимди. Мисалы үчүн, мынауну мугалим деп алалы. Welcome to Wondershare Virbo. Generating Мына, ушул жерине бир басып. Engaging AI video in minutes. Welcome to Wondershare Virbo. Generate engaging AI video in minutes. Welcome to Wondershare Virbo. Generate engaging AI video in minutes. Караңыздар, азыр мен ушул жерге сиздерге текст жазып көрсөтүп берем. Мына, текст деген жерди бир басабыз. Бул жерден өлкөнүн тилдерини танда деп чыгат. Биз мынау лупаны басып, орус тилини тандап алабыз. Мына жерге «ру» деп эле бассак, «Россия» чыкты. Эми мына лупаны бир бастык. Бул жерден үч орус адамын көрсөтөт. Биз биринчисин тандайбыз. Андан соң Wondershare Virbo. Мынау Простой в использовании. белгини бир бастык. Эми бул жерге текст жазабыз. «Привет всем» деп коелук. Эми. Баштадык, болду. Караңыздар, маятта caption турат. Сиздер муну жандырып койсоңуздар, могул жердеги текст бул жерге дагы чыгат. Эми могул кнопканы дагы бир басабыз. Эми жанагыдай загрузкалар болот. Баардык баскычыны басып өтөбүз, ар бир загрузканы күтүп. Эми бул жерге мен жөн гана сөз жазып койдум. Анча мынча сөздөрдү көңүлгө албайсыздар, катачылыктар кеткен болсо. Мен болгону көрсөтүп берүү үчүн жаздым. Убакыт өтө көп болуп калды, кыскартуу максатында кыска гана сөз жазып койдум. Жана айтканымды азыр да айтам, могул жерде турган үч команда, булар акылуу версиялары. Мына болду. Привет всем. Мына айтканымдай текст дагы бул. Привет всем. Мына бул жерден көчүрөсүздөр, бул жерден жөнөтөсүздөр. Болду. Эми үйгө кайра барып, дагы башына барып каласыздар. Эми ушул жерден өзүңүздөр каалаганды тандап, белгилеп кылсаңыздар болот. Галереядан сүрөт кошом десеңиздер, се ал эми мынауну басасыздар. Мой фото аватар деген тизмеден. Ал эми даяр ушул программадагы сүрөттөрдү басам десеңиздер, ушул жерлерден тандап кала бересиздер. Менин сабагым жаккан болсо, менин каналыма катталып, лайк, комментарий жазганды унутпаңыздар. Алдыда мындан да кызыктуу сабактар бар. Саламатта болуңуздар.